Туугандар, ассалому алейкум. Күнгө 23-июль 2023-жыл. Сиздер менен Барпы KG YouTube каналы. Биздин дүйнөнүн бул мурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Достор, сиздерге мыкты деңгээлде гисар породасына жана афган арашан породасына уруктук кочкорлор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Бир катар жакшы чагылдырып берсек, булардын жаштары эки тиш, төрт тиш, алты тиш уруктук кочкорлор. Баарынын линиялары бар. Боюн биyiктиктери 93, 94 алты метрге дейин барат экен. Бул афган кочкору дагы өтө жакшы экен. Жүнүнө караңыздар, таза экен, кылчык карчыга жактары жоон жолпу келген. Бул эки тиш экен. Мына караңыздар, жүнүн бир аз эртерээк алып коюптур. Бул дагы эки тиш, карчыга жактары. Бул алты тиш. Бул арашан экен, эки тиш. Бул дагы боюн бийиктиги 93, 94кө барса керек. Бул афган төрт тиш, э? Төрт тиш. Афган төрт тиш экен. Жүнү өзү түшкөн дейт. Жүнү дагы кылчык. Мына кулак баштары. Баасын канча сурап атасыз? Афганга 100 сурап атам. Афганга 100 сурап атат экен. Бул эки тишкечи? Буга 80 сурап атам дейт. Келип жеринен соодалашып сатып алсаңыздар болот. А чоң кочкорго 120 сурап атам. Чоң кочкорго 120 сурап жатат экен. Арашанга 100 сурап атам. Арашанга 100 сурап жатат экен. Мына жоондуктарын караңыздар. Аркан пайлары. Иликтери дагы жакшы. Бул Улуу аканын короосунан чыккан экен. Куйрук жактары дагы жакшы. Разрез бар баарында. Бир гана бул кичине экен. Калган баары жоон жолпу келген. Жүндөр таза. Эрте алынып калган окшойт бул. Оо, сал эрте алып, муну алып койгонбуз чоң кочкор. Эрте алып берген үчүн жүн көгөртүп бериптир. Калган баары жүндөрү жакшы. Кылчык. Келип соодалашып сатып алсаңыздар болот. Дареги Жалал Абад облусу, Дача айылында, Бахар деген айылда турат. Ээси номерин экрандын ылдый жагына калтырып кетебиз. Байланышсаңыздар болот. Айдап коелу, э? Жоондуктарды караңыздар.